Бул жерде бир казанды көрүп калдым. Ушу казандан баштайынчы, кандай болуп атат, көрөлүчү. Саламатсызбы, канчадан болуп атат сүмөлөк? 50 сом, 100 сом. Мына казан ар кандай дейт, баягы идишине жараша да. Ушул канча? 300 сом. 300 сом дейт ыя. Ай менен күн тең. Бүгүн буюрса. Кудай буюрса. Мынакей, туугандар. Кудай жалгап, айланайын, кудай. Кандай экен, байке, даамы? Өтө сонун Өтө экен. сонун бекен? Мына байкем да. Жакшы, азыр алабыз, туугандар. Туугандар, мына иностранецтер дагы шорону билип алган, шорону ичип атышат, танды ичпей атышат. Шоро жакшы деп ушул жерде бир 10 чактыда айтып турат. Мына, достор, булар дагы билип шоронун даамын, тандыкын да билип алса керек мына. Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар Ютуб каналыбыздын катталуучулары жана катталбай көрүп жаткан бир туугандар, саламатсыздарбы? Бүгүн 21 март 2025 жыл, Бишкек шаары. Баарыңыздарды бүгүнкү Нооруз майрамыңыздар менен куттуктамакчымын, туугандар. Үй бүлөңүздөргө бакубатчылык, барчылык, токчулуктарды каалаймын. Жазгы майрамыңыздар менен, Нооруз кыргыз элиме кут болсун! Амандыкта болуңуздар. Ар дайым бизди көрүп, күтүп, аябай лайктарын басып, ушу бир болсо, бир штук лайк болсо дагы, бизди колдоп турган бир туугандарга терең ыраазычылыктарды билдиребиз автордун атынан. Анда эмесе бүгүн Ноорузга карата, анан, туугандар, орозо эмеспи азыркы учурда, анан бүгүн жума, баарыңыздарды жума күнүңүздөр менен демекчимин. Орозодо эми мындай аз экен, көргөзүп коеюн дедим эле. Сүмөлөктөр бар экен, туугандар, сүмөлөктөр мындай алып атышат, сатып атышат. Достор, сиздерге бааларын бир сыйра көргөзүп өтөйүн. Алыста жүргөн мекендештер болсо, көрүп, бир лайкын басып койсоңуздар бизди колдоп. Анда кеттик. Бул жерде бир казанды көрүп калдым. Ушу казандан баштайынчы, кандай болуп атат, көрөлүчү. Саламатсызбы, канчадан болуп атат сүмөлөк? 50 сом. 50 сом, 100 сом. Мына казан ар кандай дейт, баягы идишине жараша да. Ушул канча? 300 сом. 300 сом дейт ыя. Ай менен күн тең. Бүгүн буюрса. Кудай буюрса. Мынакей, туугандар. Кудай жалгап, айланайын, кудай. Кандай экен, байке, даамы? Өтө сонун Өтө экен. сонун бекен? Мына байкем да. Жакшы, азыр алабыз, туугандар. Мына бул жерде канчадан? Бул ушул эле. Жакшы, мына казанга көрдүңүздөрбү, мына байкем да алып атат. Мынауну көрөлүчү, мына өңү шоколад го. Канчадан, баасын айтып коюңуз? Кичинекей канча? 40 сом. Чоңучу? 150. Могу 1 литр? 350. 350. Мынакей ачыгы. Жакшы, мына рахмат. Сүмөлөктөр, бүгүн жалаң сүмөлөктөр, туугандар, мына көрүңүздөр. Сиздики канчадан сүмөлөктөрүңүз? Эң арзаны канчадан? Эң арзаны 70 сом. 70 сом. Анан эң кымбаты? Могу 350 сом, могу 350. 350 сомдон дейт. 150 сом. Бул 150 сом болор баалар. Рахмат. Даамы жакшы дейт, жакшы бышкан дейт. Мына рахмат. Жакшы бышкан, жакшы кайнаган дейт, туугандар. Мынакей өндүрүп да коюптур го будайды. Канча бул, эже? Кандайсыз, майрамыңыз менен! Бул канча ушу турушу? Жөн эле, мындай эле. А, жөн эле жасаса деле болот да негизи. Ушундан тартылып жасалат, ооба. Канчадан сиздики сүмөлөктөр? Жазып коюпсуз, 300 сомдон деп. Өзүңүз жасадыңызбы? Өзүбүз жасадык. Же бул жерден алып сатып атасызбы? Жок. Жакшы, рахмат. Сиздики канча, иним? Мына эң кичинеси канча? Кечин 40 сом. Чоңучу? Чоңу 200, андан чоңу 250. 250ге чейин экен. 40 сомдон 250ге чейин. Рахмат. Мына, туугандар, сүмөлөктөр. Бүгүн жалаң сүмөлөк экен, достор, башка нерсе жок. Сүмөлөктөрдүн баасын билип бердик сиздерге колдон келишинче. Сиздер колдоп, жакшы ой пикирлерди жазып турсаңыздар болот. Канчадан сүмөлөгүңүз, чоң кыз? Иә, мына канча кичинекейи? Бул 30. 30 сом. Бунусу? Бул 70. 70. 1 литри канча? Литри 300. 300. Рахмат. Мынакей, туугандар, эски площадька барабыз, эски аянтчага. Ошол жакта майрам болуп атат. Музыкалар чыгып атат, азыр барып көргөзүп беребиз жанынан. Алыста жүргөн мекендештерге Бишкектен ысык салам. Аба ырайы өтө сонун. Туугандар, ысык. Мынакей. Анда кеттик, чогуу көрмөкчүбүз, достор. Мынакей. Эски Аянтчага барабыз азыр. Колдоп, лайктардан уруп туруңуздар. Бишкектин аянтын көрүп алыңыздар. Мына ремонттор жүрүп атат бул жерде. Боз үйлөр тигилиптир ар жакта. Азыр барып чогуу көрмөкчүбүз анда. Шоронун баасын бир билип коелубу, кандай дейсиздер? Шоро танын баасын билип коелу, канчадан болуп атат мынакей. 0,2 литр 24 сомдон, төртү 48 сом, 70 сом, 120 сомго чейин. 24төн 120 сомго чейин тан экен. Анан бул деле ушундай экен. Шоронуку. Көрдүңүздөр да, туугандар. Мына, достор, Эски Аянтчада экен. Концерт уюштуруптур. Саат 10:30 болуп калды эртең мененки. Бул жер Кыргыз драма театр. Мынакей, көрүңүздөр, бияктары жабык экен, мындайынан барат экенбиз. Достор, кыскасы, мына ушундай. Мына, достор, бул жерде текшерип, ар бир адамды бирден өткүзүп атат. Мына мурун мындай болгон эмес. Азыр ушундай кылып коюптур, жакшы. Мындай бирден текшерип, ушул жак менен кирип, концерт көрүшөт, айланат дегендей. Туугандар, достор, мына биз дагы мыйзамды бузбай ушундай бирден текшерилип өтөбүз, достор. Мына рюкзактарын чечип текшерип атат, туугандар. Көрүңүздөр. Мынакей, көрдүңүздөр, бирден текшерип өтүп атат. Кудай буюрса, ушундай. Биз дагы келдик азыр. Концерттен бир шингил көргөзүп коелу эми барып. Достор, Бишкекте майрам өтө күчүндө. Жакшы. Ой пикирлерди калтырыңыздар. Жакшы ой пикирлерди. Боз үйлөр тигилген катарынан. Бүгүн ай менен күн тогошкон күн. 21 март, Нооруз. Мына, туугандар. Аба ырайы да жакшы. Сонун. Айланып жүргөнгө жакшы. Байыртадан кыргыз эли казанын асып, тапканын ташыганын баарын казанга салып, Нооруздун символу болгон сүмөлөк жасап келген. Мына ошол сүмөлөктү бүгүн сөзсүз түрдө ооз тийиңиздер, урматтуу кыргызстандыктар. Сүмөлөктү биз да алабыз. Сүмөлөккө келгенбиз негизи атайын. Чыгармаларды сиздерге Эми шаарда берели сахнада ушул жерден сатып аласың да. Назбек Кенчимбаев. Ошого келгенбиз. Ошого, походу, сиздерге да көргөзүп кетели деп, Азыкбаева, Шаттык би ансамбль. көргөзүп коелу деп келдик, достор, мына. Ушундай, туугандар. Ой. Каналга катталбай көрүп жаткан бир туугандар болсо, катталып, видеого лайк басып, ой пикирлериңиздерди жазсаңыздар болот. Достор, мындай чекеден көргөзүп турайлы бир аз болсо дагы. Азырчы. жактан көрүп атат, туугандар. Жок. Ушундай, туугандар, сак саламатта туруңуздар. Кичине болсо дагы көргөзүп бердик. Сиздер менен канал автору Данияр болду.